Кыргыздарда деле ушундай бир жылаңач элдин алдында чыккан учурлар болгон. Бул ошол мына Төө Чешме деле ошонун бир түрү деп мына мурдакы спикер ошол өзүнүн пикирин айткандан кийин ушул Төө Чешмеге карата дагы ар кандай талаш тартыш болду. Албетте, бул Төө Чешме кыргыздардын баягы аш тойлорунда кээде колунда жокторду айласыз ошого мажбурлаган. Ушул кыргыздардын жанакындай бир турмуш мажбурлаган учурда Төө Чешме оюнду көрүп, анан ошону көрүп алып, элдер берки жактан ызы чуу, кыйкырык, күлкү менен коштолгон бир окуялар болгон. Бирок буну бир ошол мезгилде аялдардын сулуулугуна карата жасалган мамиле эмес, өзүнчө бир турмуштун, ушул жакыр турмуштун бир айласыз учуру десек да болот. Бул кийин мына 19-кылымдын аягында, 20-кылымдын башында бул оюнга ошол мезгилдеги аттуу, баштуу адамдар тыюу салганы дагы тарыхта маалым. Мына туура айтасың, бул эми Төө Чешме менен тарыхчы катары менин оюм бул байыркы замандардан келе аткан эле бир кайсы бир мындай забава, орусча или баягы байлыгына машыркануудун дагы бир түрүнө кирип кетет деп ойлойм. Анткени баягы чоң чоң адамдар, инсандар, хандар аш бергенде же той бергенде ошол Төө Чешме деген дагы оюндун түрүн киргизишип, жана өзүң айткандай мына кем кедей бир аялдардын ошого баруусуна айласын барат деген маанинде болчу экен. Анан бул Манаста деле бар. Мына мисалы үчүн Манаста көкөйдөйдүн ашында Ороңгу деген калмак аял бул ордунду алып кетет. Бирок алардын ал мезгилдеги шарт боюнча ал ошол чечинген аял кыры менен анан чачын узун кылып таштап коюп, анан ошол баягы уятуу жерлерин жаап туруп басыш керек экен дагы. Анан бетин жарымын чачы менен жаап, анан кырынан келип, анан баягы элге ачык көрүнбөстөн келип, анан чечип кетиш экен да. Ушундай болчу экен. Жана Манаста дагы ошол Ороңго ошентип келгендиги жөнүндө айтат. Бирок жана өзүң айткандай, Шабдан Жантаевдин ашында башка мына бул тетиги түштүктөгү кээ бир чоң чоң аштарда муну атайын мусулманчылыкка туура келбеген көрүнүш катары дагы алдырып коюшкан атайлап. Бул эми баягы кыргыздын чыгыштын салтына туура келбейт деген маанинде ошондой деп ойлойбуз да. Төө Чешме деген оюн өзү жерди бир тереңирээк казып, мына кол зорго жете тургандай бир терең казып, ошол жерге кадимкидей бир мындай казыкты кагып, анан ошого бир төөгө жүктөлгөн ушундай бир өзүнчө бир мүлктү десек да болот, ошондой байлыкты жүктөп туруп, анан кийин ошол чуңкурдан эңкейип, анан кыйынчылык менен бир жылаңач аял барып чечип алып ошону алып кетсе, ошол мүлккө, төөсү менен кошо мүлккө ошол аял ээ болгон. Ал жанакы эңкейип, улам булам чече албай аракет кылып атканда, жанакындай бир узун чачтары улам улам эки жака кетип, анын жылаңач денеси көрүнүп, анан ошону көрүп алып туруп, анан ошол жерде жанакы шылдыңдап машырланып жанакы күлгөн учурлар болгон. Бул албетте турмуштун жанакындай бир кыйынчылыгы. Бирок кыргыздарда ушул аял заты ушунчалык кымтыланып өзүнүн денесин көргөзбөгөнгө аракет кылчу. Мына белгилүү акын Коргол Досуевдин Ак Бакай мына ошондон чыккан. Ал жанакы боз үйгө кире калып аял затынын баягындай ачык денесин көрбөй, анан жанакы кызыл ашыгынын алдындагы бакайын көрүп, анан ошонун аппак экенин сүрөттөп жазып, анан ошого жанакы Ак Бакай деген күйүүсү ошондон чыккан. Бул баягы аял затынын денесине карата суктануу десек болот да. Кичинекей эле ошондой баягы кызыл ашыгынын ылдый жагын көрүп калып суктанган. А мындай нерсе кыргыздарда баягы денени ушундай бир ачык көргөзбөгөнгө ар дайым бир катуу аракеттер болгон. Өзү негизи чыгыш элдеринде аял затынын сулуулугун анын так ушул жалаңач эмес, бул Европадагыдай натур көрүнүш эмес, кийим менен анын тулку боюнун фигурасынын силуэти менен
ошону элестетип анан кийин ошондой кылып туруп ошол сулуулугун айтат да. Ошондуктан бизде менталитет башкачараак, ошондуктан бул жерде жанагындай элдин көп айрыкча айылдык адамдар нааразы болгондугунун себеби ошондон. Чыгышта кийимчен эле аялдын сулуулугун аябай даңктаса болот. Албетте, чыгыш менен батыштын менталитети таптакыр бөлөк. Азыр эми батышка барганда кадимкидей баняга барып ошол жерде эркек менен аялдардын аралашып жүргөнүн көргөнгө болот. Атасы менен кызы ошол жерде, жигити менен сүйлөшкөн кызы кадимкидей эркектердин арасында дырдай жалаңач болуп баняларда жүрө берген. Бул кадимкидей эле мындай адаттагыдай көрүнүш. А бирок Кыргызстанда, чыгышта бул денени ошондой бир көргөзбөө, аял затынын сулуулугуна башкача суктануу бул кыргыздардын чыгармаларында байыртадан бери эле сүрөттөлүп келгендиги да белгилүү.